Бүгүн ишемби, ЛТСТ жумалык берүүсү, студияда Мирджан Балыбаев, саламатсыздарбы. Биздин каналдын кабарчылары аптанын эң маанилүү окуялары тууралуу сиздерге кеңири айтып беришет. Алгач бүгүнкү берүүбүздүн кыскача мазмуну. Жүздөгөн турак жай менен имараттар авариялык абалга келди. 3000ден ашуун адам суукта жука чатырларда жашоого аргасыз. Чоң алайдагы жети төрөөнүн кесепеттери. Үйдө ошо 200 000 алып көзгөн болчубуз, сууну алып. Анан 100 мурдагы акпалга келип калды. Көпчүлүктү кыжырланткан кылмыш кандайча туугандардын өз ара иши болуп калды. Мас милициялар жана алардан тепки жеген бала элдешип, кылмыш иши жабылды. Күнөөсүз жаранды уруп, оор жаракат келтиргени бир маселе. Ошол эле убакта бийликтин өкүлү катары ошондой ишке барганы андан да оор маселе да. Ошону тергөө органдары сөзсүз караш керек. Судьялардын үстүнөн түшкөн арыз даттанууларды карай турган дагы бир орган түзүлөт. Соттор буга каршы чыгышууда. Соттук система эмне экенин билбеген жарандарды бүгүн судья кылып тандашкан. Башта адвокаттар, сот жардамчылары судья болуп дайындалышчу. Азыр мурдагы банк кызматкерлери, мугалимдер Фемида тармагында иштеп жатышат. Биринин артынан бири чубалган май майрамдарынын артында өлкөнүн түштүгүндөгү жер титирөөлөрдүн кесепеттери көпчүлүк анчалык байкалбай калгансыда. Бийик Тоолуу Чоңалай районунда учурда 3000ден ашуун адам чатырларда жашап жатышат. 600ден ашуун турак жай жана социалдык мекемелердин имараттары жараксыз же авариялык абалда. Бул жуманын башында Тажикстандын Жергетал районунда жашаган зилзаладан жапа чеккен кыргыздар биздин аймакка көчүп жатышат деген маалымат тарады. Ал жакта жердин силкинүүсүнүн күчү 7 балга жеткен. Тажикстанды кыргыздар Кыргызстанга өтүп жатышканы боюнча азырынча расмий маалымат жок. Чоң алайдагы жер титирөөдө бактыга жараша эч ким набыт болгон эмес, бирок үйлөрүнөн чыгып кетүүгө аргасыз болгон жергиликтүү тургундар абдан кыйналышууда. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги орноткон чатырлар өтө жука болуп, чоң алайдын катаал климатына ылайыксыз экен. Жапа чеккендерге жардам чогултуу үчүн атайын эсеп ачылып, ага азыр болгону 1 миллион сом түштү. Бириккен улуттар уюмунун белгиси тартылган жеңил чатырлардан башка өкмөттүн азырынча эч нерсеси жок. Кечээ күнү өкмөттүн отурумунда Сооронбай Жээнбеков министрлерди катуу зекигени менен андан майнап чыгаар үкүмүн. Өкмөттүн 6 мүчөсүнө жана бир катар жергиликтүү жетекчилерге сөгүштөр жана эскертүүлөр берилди. Мамлекеттик камсыздандыруу мекемесинин башчысы болсо кызматынан алына турган болду. Сөздү Мээрим Ташыбекова улайт. Тажикстандагы этникалык кыргыздар тарыхый мекенине көчүп жатышабы. 3-чү жана 5-чү майда катталган 7 балдык жер титирөөдө кошуна өлкөдөгү Жергетал районундагы турак үйлөр жараксыз абалга келген. Интернетте тараган маалыматка ылайык, тамынан ажыраган 1000ден ашуун киши Кыргызстандагы туугандарынын үйүнө келгени айтылууда. Эске салсак, 5-чү майда күндүзгү саат 11:00 чамасында Тажикстан менен Кыргызстан чектешкен тилкеде силкинүү күчү 6 балга жеткен жер титирөө болгон. Анын кесепетинен Ош облусунун Чоңалай районундагы жеке турак жайлар менен социалдык объектилер жараксыз абалга келген. Мындагы жердин силкинүүсү 4 балга жеткен. Бүгүнкү күндө Чоңалай районунун жаран коргоо комиссиялар жеринде иштеп келип, жалпысынан 1022 турак жайды изилдеп чыгышкан. Анын ичинен 537'си авариялык абалда, ал эми 8 турак жай урап калган. Бүгүнкү күндө өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан 550 дана чатыр орнотулуп, жеринде 550 чатыр орнотулуп, ал жака 3140 жаран көчүп бүгүнкү күндө жашап жатат. Бактыга жараша Чоңалай районундагы зилзала адам өмүрүн алган жок. Бирок 7-синен 8-чү майга чейин эле 2 ирет күчү 3 балга жеткен жердин силкинүүсү байкалган. 3-чү жана 5-чү майдагы зилзаладан 637 турак үй 4 жана 5-чү даражадагы авариялык абалга түшкөн. Паниктер тырктап кетти да. Анан кийин биз эшикке чыгып кеттик. Түндө болгондо көп адам касанан болуп эмне болот деп дагы Кудайга миң кат ташыр элдин жаны жыртылып бар экен. Эми там кетти, өзүбүз эсен калганыбызга сүйүнөбүз. Мен күч келсе билбесем ушул үйгө кайра киремин, доом жок, аргам жок. Бул экинчи жолку, биринчисин тазалаттым болбосо. Үйдө ошо 200 000 алып өткөзгөн болчубуз, сууну алып. Анан 100 мурдагы акпалга келип калды. Эске салсак, 3-чү майда болгон жер титирөөдө ураган сарайдын алдында калган адамды кошуналар аман сактап калышкан болчу. Ал эми эки кыз катуу чочуп калгандыктан дарыгерлерден жардам алган. Бүгүн да болсо медициналык жардамга муктаж болгондор бар дешет дарыгерлер. Удаа жер силкингендиктен жергиликтүүлөр авариялык үйлөрүнө кирмек турсун, түнү уктай албай жатышыптыр. Коркуп стресс алгандар көп болуп атат да, жашыга карабай атат. Жаш балдар келип атат, чоңдор келип атат.
Şimdi öyle orta yaşlılar geliyor atat. Bizde darı darmek keçe oşuştum geldi. Oşlarından darı darmek. Minister istiyordan da darı darmekler geliyor atat. Özüzlüğün daha geliyor atat. Darı darmekleri ne gizliğinin yetişti. Çoğalay rayonunda 4. darajağa çeyin jaorkağan mekteplerden bardığı jaolgan. 13 maydan tarta atayın çatırlarda bilim beru işleri ulantılmay oldu. Bilim beru ministerliğinden bildirişkendey, jaŋı oku jılına çeyin bir mektep kurulat. Al emi 2 bilim beru mekemesinin imaratı oŋdolup düzölöt eken. Bizdin mektep avariyne alğa kelgenine köp jıl boldu. Mamleket tarafından eşkanday bizge je fab, je mektep tüşkön emes. Men bilişimçe mına mektep dele bayağı aşar jolunda dep ayıldağı adamlar salışkan eken. Misal aytsak, Karamık ayılında o bir ele oorukananın birinci korpusu avariyalık abala gelse, alemi ikinci korpusu 4-cü derecedeki avariyalık abala gelgen. Oşunda ele Şibe ayılında orta mektep avariyalık abalda. Orta mektep 4-cü derecede. Alemi Jekinde ayılında da oorukana 4-cü derecedeki avariyalık abala gelgen. Jarandık korgonu komissiyası paydubalı uğrağan je jaorkağan turak üylördün kançası kamsızdandırılganın iliktep jatıptır. Birok jergiliktüülördün aytımında köpçülük üylördün eyeleri mamlekettik kamsızdandıruu kampaniyasına kayırılgan emes. Azırkı uçurda ökmöttün toktobu menen 200 000 somduk suuda berüü iştери toktotulgan. Demek üylörün kamsızdandırbagandar öz karajatına jaŋı tam salışmakçı. Malumat berdi atat, birok öz üyün kamsızdandırgan adam bolbay atat da 600 som birinci baştaganda bolgon bir jılga. 50 somun ayına tüleysiñer. Eger de uşunda jertes 6.5 baldan ötkön bolso, eger de küyüp ketse turgandar, sel bolso, köçkü bolso, katuu şamal bolso, ar kandai özünün jazılgan mıyzamda sebepleri bar turgandar. Ошону булар төлөп берет турганда 300 000 чейин, 500 000 чейин. Башпаанегинен ажыраган 3000ден ашуун адамдын тагдыры кандай чечилет айтуу кыйын. Өкмөт мүчөлөрү жана башка мамлекеттик кызматкерлер бир күндүк айлык маянасын которушкан. Андан сырткары эл аралык донорлор да атайын эсептерди ачып, финансылык жана материалдык жардам чогултулууда. Мамлекет бар. Мен силерге президент саламын айттым, премьерди саламын айттым. Бул чоң иш. Ошо элге барып айткыла, колдон келген жардамды биз дагы биребиз, барып көрүп келгиле деп. Мына эртемен таң атпай туруп алып, кечээ биз оштон эми жетишкен жокпуз, кечинде уктук биз. Saat 4'te var vardı, 3'te. Oşadan çıkıp alıp durup, hakim türümünün geldi. Ondan giyin ertemiden Tanat Paşçı'nı biz, Bayış Yusuf Üçököz geldik buna. Ertemiden beri karam duruyoruz. Bizden giyin de gerek buyursa da yetekçilerçe. Oldan gelgen yardımdı memleket verir. Негизинен туракчай маселесин саналуу гана күндөрдө чечип койсо болот дешет эксперттер. Алар Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу курулуш тармагын өнүктүрүү стратегиясын даярдашып, өкмөттүн кароосуна жөнөтүшкөн. Эгер документ кабыл алынса, өлкөдөгү курулуш тармагына заманбап, үнөмдүү ыкмалар киргизилет дешет адистер. Вот, чтобы построить частный дом, 3-4 комнаты. 3-4 бөлмөлүү жеке туракчайды куруу акысы абдан арзанга түшөт. Жаңы технологиянын жардамында кирпич менен тургузулган тамдарга салыштырмалуу, үнөмдүү баада, эч кандай таштандылары жок. Көтөрүүчү кран жана башка жабдууларсыз 100% сейсмикалык туруктуу үйлөрдү курса болот. Курулуш мөөнөтү да бат болуп, кызматкерлердин маянасына кеткен чыгым үнөмдөлөт. Үнөмдүү үйлөргө кандай курулуш материалдары колдонулат? Бул суроону азырынча стратегиянын долбоорун даярдагандар ачыкташкан жок. Анткени Кыргызстандагы жеке курулуш фирмалары бул документтин кабыл алынышына каршы чыгып жатышыптыр. Идёт мощное сопротивление. Скрытое и так далее. Абдан күчтүү каршылык көрсөтүлүп жатат. Албетте жашыруун. Эң башкысы биздин мамлекеттик аппарат жаңы технологияларды ишке киргизүүгө кызыктар эмес. Трибунадан кооз акылдуу сөздөрдү айтканы адиспиз. Ишке келгенде ар бир кадамыбыз каршы чыгуулар менен туңгуюкка кептелип жатат. Эски ыкма менен кирпич үйлөрдү тургузган курулуш компанияларынын лоббиси бар. Алар олчогон кирешелерден ажырап калышы мүмкүн. Ошондуктан бизге саясий эрк керек. Өткөн аптада жогорку кеңештин отурумунда сейсмология институтунун директору күчтүү жерлетирөөлөр күтүлбөйт деп билдирген болчу. Ошол эле учурда чек араларда байкалган зилзаланын так мөөнөтүн айтуу мүмкүн эмес дегени депутаттарга жаккан эмес. Мындан улам кырсык каш кабактын ортосунда деп элдин өмүрүн тобокелге салгандын ордуна өкмөт самандан курулган чоң алайдагы үйлөрдү заманбап архитектуралык курулуштарга алмаштырууга көмөктөшкөн оң деген пикирлер бар. Мээрим Ташыбекова, Аман Бакиров, Эрлан Кемелбеков, НТС Жумалык. Бул жумада белгилүү болгондой, адамды себепсиз уруп сабаган милиционерлердин иши тараптардын элдешип алганына байланыштуу жабылыптыр.
Мас тартип сакчылары жаш жигитти жерге уруп чыгып, тепкилеп жатканы тартылган видео 3 ай мурда коомчулукту абдан кыжырланткан эле. 20 чакты милиционер түн ортосуна чейин кесиптешинин туулган күнүн белгилешкен. Алардын экөө кафеден чыгып бара жатып, такси күтүп турган баланы жөн жерден эле сабай баштырат. Аларга дагы бирөө кошулуп, жерде жаткан адамды тепкилеген. Андан кийин бирге арак ичкен милиционерлер бири-бирин тааныбайбыз деп чоң муштум кесиптештерин калкалап жатышты. Акыры Бишкектин Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын опер кызматкери Эркин Иманалиев менен шаардык милициянын офицери Алтынбек Абдыраев кармалды. Үчүнчүсү ким экени азырга чейин белгисиз. Тепкиленген баланын атасы арыздан баш тарт деп мени коркутуп жатышат деп бизге даттанган болчу. Эми болсо ал баласын уруп сабаган оперлер менен элдешип алганын айтып, журналисттерден качып калды. Алар зөөкүр милициялар менен алыскы тууган болуп чыккан эмиш. Көрсө ал туугандардын кафенин босогосундагы жоруктары биздин ишибиз эмес экен. Чоң муштум тартип сакчыларынын кылганы жана жаш жигиттин тепки жегени коомчулукка эч тиешеси жок. Туугандардын өз ара иши болуп чыкты. Андыктан биз баарыбыз бул сыяктуу иштерди кыргызча чечишибиз керек окшойт. Анткени сураштыра келсе кыргыздар баардыгыбыз тууган болуп чыгабыз. Ал эми 1-2 милиция жаңжал тынчыгандан кийин мурдагы кызматтарына кайтып келишет. Үчүнчү, колдоочусу күчтүү опер болсо, белгисиз баатыр бойдон калды. Кыскасын айтканда бизди коргоп дагы, кордоп да келе жаткан милициябызды өзгөртөбүз деп аракеттенүүнүн кажети жок окшойт. Биздин тартип сакчыларыбыз ушундай, андан башка милициябыз жок жана минтип отурсак болбойт дагы. Бул окуя быйыл 29 январда Бишкектеги кафелердин биринин алдында болгон. Мас милиционерлер жай турган адамды үйүлө сабашып, денесине оор залака келтиришкен. Жабырлануучунун жаак сөөгү сынып, мээси чайкалып, гематома пайда болгон. Бул факт боюнча бейбаштык беренесине ылайык кылмыш иши козголуп, окуянын 2 күнөөкөрү кармалган эле. Бул чыканак менен уруп жаткан милиция кызматкери бул уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү башкармалыгынын опер өкүлү, ал эми жанында жетелеп келатып ошого болушуп туруп уруп кеткен. Бул Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын опер кызматкери. Ал эми тергөөнүн жүрүшүндө бул үчүнчү чуркап келип урган жаран бүгүнкү күндө кармала элек жана тиги кармалган адамдар дагы буга көрсөтмө бере элек. Азыркы кезде ошол боюнча тергөө тапшырмалары берилген, издөө иштери жүрүп жатат. Бул үчүнчү адам да кармалыш керек, кармалып жоопко тартылат. Тергөөчүлөр окуянын үчүнчү катышуучусун жоопко тартмак түгүл, анын аты жөнүн дагы тактай алышкан жок. Анысы аз келгенсеп, козголгон кылмыш иши 1-апрелде эле токтотулганын интернет булактары жазып чыгышты. Көрсө жаш жигитти сабаган 2 милиция кызматкеринин баш коргоо чарасын үй камагына өзгөртүүнү соттон башкы прокуратуранын өкүлдөрү суранышыптыр. Ал эми 1-апрелде тергөөчүлөр жабырлануучу тарап менен айыпталуучулар жарашканына таянып, ишти токтотушуптур. Белгилей кетсек, милиция кызматкерлери тарабынан сабалган 21 жаштагы баланын атасы коркутуулар болуп жатканын кабарчыларыбызга билдирген болчу. Эми интернет булактарындагы маалыматка ылайык, жабырлануучунун атасы уулуна кол салган милиция кызматкерлери биздин туугандарыбыз экен деп калыптыр. Милиция кызматкерлерин баардыгын суракка алып келип жатышты, бирок менин видео материалдарыма таянып камаса болмок, бирок эмнегедир камаган жок. 15 жаштагы бала бир телефон уурдап алса 2 сааттын ичинде иш козголуп камалып кеткен учурларды көрүп жүрөм. Бирок бул жерде деген милиция кызматкерлеринин катышында болгон кылмышты аты жөнү даяр турса, видео материалдар даяр турса эмне үчүн аларды камакка албай жатканына мен таң калып жатам. Мен коркконуман телефондорумду отключать этип салдым. Себеби ачык эле түрдө коркутуп башташты. Тез аранын ичинде берген арызыңды прокуратурадан милиция кызматкерлеринен алгын, биз менен сүйлөшкөнгө чыккын деп. Эми ички иштер министрлигинин башкы тергөө башкармалыгы бул ишти кайра карай турган болду. Анын кажети барбы деген суроо жарылат. Анткени адистердин айтымында бул иш башынан эле бузулган. Көрсө планга ылайык тергөө амалдарын аскер прокуратурасы жүргүзмөк экен. Бирок иш жүзүндө айыпталуучуларды коргоо амалы жасалыптыр. Шаардык башкармалыктан прокуратурага берилгенде адилеттүү болсун деп жанагы аскер прокуратурасында тергөөгө өткөзүп бермек да, башында сүйлөшүлгөн боюнчачы. Анткени деген милиция кызматкерлерин тергесе, бул биринчисинен этикага жатпайт, экинчисинен бул карга карган көзүн чокубайт деген принцип менен иштебесин деген мааниде аскер прокуратурасына өткөзүп берилген жөнүндө сөз болгон. Эмне себептен кайра ГСУга түшүп, анан кийин эч кимге айтпай Ленин райондук башкармалыгына түшүрүп койгону чоң суроо.
Бейбаштык бир энеси укук коргоочу эмес, кордоочу милиция кызматкерлери үчүн гана түзүлгөндөй өңдөнөт. Анткени жаак сөөктүн сынышы, менин чайкалышы жана гематоманын пайда болушу бул оор кылмыштын кесепеттери дешет юристтер. Бул учурда тергөөчү тараптардын жарашканына карабай ишти токтото албайт. Ал эми бейбаштык бир энесине ылайык жабырлануучу тарап тосмо арыз жазса, ишти токтотууга жол ачылат экен. Эми оор жаракат алганда ишти кыскартып койгон бул мыйзамга каршы. Ошон үчүн bunu oor jarakat algan kişini beybaştık деп козгоп койгонун өзү дагы туура эмес. Оор жаракат өзүнчө кылмыш. Бейбаштык кылган өзүнчө. Анын үстүнөн дагы сөзсүз түрдө бийликтин өкүлү катары бул иш жасаганы туура эмес. Аны менен бирге эки милиционер менен бирге жаш жигитти сабаган үчүнчү адам кармалган эмес. Демек тергөө иштери толугу менен аяктабай туруп, аны токтотууга болбойт дешет адистер. Жетишпегендик маселе, мисалы кандай тергөөчү болсо дагы дароо эле айтат, үчүнчү катышкан кишинин инсаны аныкталып ал кармалмай сайын иштин тагдыры чечилиш бериш керек. Ошонун баарын эске алганда тилекке каршы биздин оюбузда алдын ала айткан боюнча коррупциялык схема болгонго окшоп турат. Я нигде не видел, не встречал. Кто же этот человек, чье лицо там скрывают? Мен анын ким экенин азыркыга чейин көргөн жокмун. Кимдин жүзүн бизден жашырып жатышат? Эмнеге анын өздүгүн айтышпайт? Эми иштин жаңы жагдайлары айтыла баштады. Көшөгө артында кандайдыр бир оюндарды жүргүзүп жатышат. Бул туура эмес. Мындай окуялардын чоо жайын эл билүүгө укуктуу, ачыктык керек. Макул эки тарап жарашып алса деле ишти аягына чыгарыш керек да. Ал милиция кызматкерлеринин жетекчилеринин аракетине баа берилиши абзел. Ансыз деле милициянын кадыр баркы жырга таарлык эмес. Окуяга катышкан эки милиция кызматкери органдардан кетирилгени окуядан кийин айтылган. Бирок мынтип кылмыш жоопкерчилигинен оңой кутулуп кетишерин эч ким күткөн эмес. Эми Ички иштер министрлигинин тергөө башкармалыгынын ишти кайра кароого алганында чоң милдет жатат дешет эксперттер. Бүгүнкү күндө ошол милициянын начальниги, жеке начальниктери ошол тартип бузган милицияларга көзөмөл салып, эртеңки күнү алар киши өлтүрбөгөнгө, куралды туура эмес колдонгонго, тартипсиздик кылганга, оройчулукка жол бербестиги үчүн жеке тарбия программасын түзүп, аларды ошол жолдон чыгарыш керек оройлуктан. Демек бул өтө чоң багыттагы милдет ошол милициялар иштеген органдын башчыларына. Аны менен бирге тергөөчүлөрдүн кесиптик деңгээли начар дешет адистер. Эске салсак, белгилүү дин таануучу Кадыр Маликовго бычак менен кол салуу болгондо, окуя жерине келген тергөөчү бейбаштык бир энесине ылайык кылмыш ишин козгоп, шылдың болгону жалпыга маалым. Ал эми бул окуя көчөдөгү эки мас адамдын ортосунда чыккан чатак эмес. Мас болгон милиция кызматкерлери жай тургунду жабыла сабашкан. Алардын жүзү видео байкоо камерасына даана түшкөн. Бирок эмнегедир бул жерде да тергөөчүлөр өздөрүнүн начар деңгээлин көрсөтүп түшкөн. Тергөө органдары бул бийликтин өкүлү катары дагы анын жоопкерчилигин караш керек болчу. Анткени ал тартип сактаган, элге үлгү боло турган, өрнөк көрсөтө турган киши. Анын өзү күнөөсүз жаранды уруп, оор жаракат келтиргени бир маселе. Ошол эле убакта бийликтин өкүлү катары ошондой ишке барганы андан да оор маселе да. Ошону тергөө органдары сөзсүз караш керек. Балким айрым милиция кызматкерлеринин ушундай жоруктарынан улам коомчулукта укук коргоо органдарынын кадыр баркы түшүп жаткандыр. Акыркы эле окуяларды ала турган болсок, Көк Жар жаңы конушунда такси айдоочулары формачандарды сабаганы маалым. Ошондой эле автоинспекторлорду унанын капотуна учкаштыра качкан айдоочуларга байланыштуу 5 факт белгилүү. Бүгүнкү күндө милициянын тартип бузгандыгы жанакы милициянын өзүнүн элден сый урмат, элдик милиция деген атка жеткизбей атат. Анткени оройчулук, наданчылык и андан тышкары жанакындай ыплас иштер болуп атат. Кол салуу, пара алуу, тепкилөө, өлтүрүү жана бөлөк. Бейгүнөө, бейгүнөө. Раньше вот такие серьезные тяжкие преступления, уголовный кодекс Кыргызской ССР.
Башта мындай оор кылмыштарды токтотууга кыргыз эстеринин кылмыш кодекси жол берчү эмес. Кылмыш кылдыңбы жазаланышың керек деген принцип бар эле. Жабырлануучулардын тосмо арызы айыпталуучунун күнөөсүн жеңилдеткенге мүмкүнчүлүк берчү, бирок толугу менен кылмыш жоопкерчилигинен бошотчу эмес. Анткени айыпталуучу оор кылмыш кылды. Мындан улам кандайдыр бир мыйзамсыз аракеттерге баруунун алдында адамдар ойлонуп иш кылышчу. Эгер ички иштер министрлигинин тергөө башкармалыгы бул иште аскердик прокуратурага өткөрсө, коомчулукта ишенич жаралышы мүмкүн. Антпесе тартип сакчыларынын мындай зулумдугу кайра кайталана берет дешет адистер. Аны менен бирге жаш жигитти сабаган үчүнчү адам жашырылып жатканы тергөөчүлөрдүн гана эмес, жалпы эле укук коргоо түзүмдөрүнүн аброюн түшүрүүдө. Аман Бакиров, Жанарбек Токтурбек уулу, Эрлан Кемелбеков, НТС Жумалык. Сот өкүмүн чыгаргандардын үстүнөн дагы бир кошумча көзөмөл орнотулат. Бул максатта судьялардын чечимдерин арыздаттанууларды караган дисциплинардык комиссия жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилмекчи. Бул түзүм азырынча соттор кеңешинин алдында иштеп, анын мүчөлөрү болгон судьялар өздөрүндө эле болгон башка соттордун айыбын аныктап келүүдө. Эми болсо бул комиссияны өзүнчө кылып бөлүп, анын курамынан судьяларды чыгарып салуу сунушталды. Бул өзгөртүүгө соттук корпустун көпчүлүгү каршы чыкты. Алардын пикиринде судьялык иштин майда чүйдөсүн башка юристтер түшүнө бербейт. Андыктан дисциплинардык комиссиядан сотторду чыгаруу туура эмес дешет алар. Бул мыйзам долбоору өткөн декабрда жаңыртылган конституциянын ченемдерин ишке ашыруунун алкагында иштелип чыккан. Азыркы соттук реформа 6 жылдан бери жүрүүдө. Бул убакыт аралыгында судьяларды тандоо кеңешинин курамы 2 жолу алмашты. Анын мүчөлөрү кандай сотторду тандап жатканын жакында эле жогорку соттун төрайымы депутаттарга айтып берген. Жаңы дайындалган судьялардын 70% мурда соттук тармакта такыр эле иштебегендер экен. Ал эми ага чейин жогорку кеңештеги башкаруучу фракциянын депутаты Дасыккан юрист агынан жарылып, анын кызы 30,000 доллар бере албай сотторду тандоо кеңешинин сынагынан өтпөй калганын айткан эле. Сот системасын реформалоо боюнча кезектеги демилге тууралуу Рахат Жаныбеков айтып берет. Эми адилетсиз мыйзамга каршы келген чечимдерди чыгарган судьялар жоопкерчиликке тартылабы? Күчүнө кирген конституциядагы беренелерден иштеш үчүн жаңы конституциялык мыйзамдын долбоору жогорку кеңеште сунушталды. Документке ылайык судьялардын жоопкерчилигин кароочу дисциплинардык комиссия түзүлөт. Бул орган жада калса судьяларды кылмыш жоопкерчилигине тартууга уруксат берген мекемеге айланары айтылууда. Негизинен тартип комиссиясы түзүлүп атат. Тартип комиссиясы бул судьялардын жоопкерчилигине карайт. Себеби бул судьялар кишинин тагдырын чечип аткандан кийин алар деле өзүнүн жоопкерчилигин сезиш керек. Туура эмес чечимдерди кабыл алганда ошол судьялар кеңеши же бир кээ бир жаран ошол тартип комиссиясына кайрылса, тартип комиссиясы карап туура эмес чечим кабыл алган болсо ошол чечимине ал судья жооп берет. Айрым юристтер судьялардын жүрүм турумуна кабыл алган чечимдерине укуктук баа берүү үчүн атайын дисциплинардык комиссиянын түзүүнүн кажети жок дешет. Анткени бардык укук коргоо органдарында өздүк коопсуздук кызматы бар. Кылмыш процессуалдык кодекске ылайык соттук корпуста укук коргоочу системага кирет. Соттордун дисциплинардык органы ошо соттордун өзүндө болуш керек. Ал дисциплинардык комиссия же коллегиялардын курамына тажрыйбалуу судьялар кириш керек. Анткени тигил же бул судьянын ишине баа бериш үчүн, өзүнө баа бериш үчүн эң бир такшалган судьялар болуш керек. Бирок айрым депутаттар мындай пикир менен макул эмес. Анткени жаңы түзүлчү дисциплинардык орган тажрыйбалуу юристтерден сырткары жарандык коомдук өкүлдөр менен толукталышы керек. Ошол эркиндик көз карандысы менен кээде кыянаттык менен пайдаланып аткан да учурлар бар. Ошондуктан соттордун тартиптик комиссиясы сотторду тартипке келтирүү жана алардын адилетсиздик чыгарган чечимдери үчүн алар кандайдыр бир деңгээлде жооп бериш керек деген норма бул туура. Ал эми жана жарандык коомдун өкүлчүлүктөрү кирип калды, алар юрист болбогондон кийин алар кантип баа берет дегенге мен кошулбайм. Анткени жарандык коомдун өкүлдөрү өздөрүнүн ички сезимдери менен дагы ошол же соттун чынчылдыгына ишениш керек же ишенбеш керек. Жаңы даярдалган конституциялык мыйзам жогорку кеңеште каралбай жатып, каршылыктар болуп жатканын документтин авторлору билдирүүдө. Бирок сот тутумунун ишине жарандардын нааразычылыгы күчөп жатканда судьялардын жоопкерчилигин кароочу атайын орган болуш керек дешет документтин авторлору. Жарандарыбыз деле азыр баарына түшүнүп калды. Биздин юристтерибиз көп. Бул негизинен судья бир тоолу юридист эмес, бул элдин кишинин тагдырын чечип аткандан кийин мен ойлойм бул жарандар толук мүмкүнчүлүгү бар. Көпчүлүк судьялар каршы, бирок көпчүлүгү ага макул. Негизинен судьялар каршы болуп атат.
Эмнеге судьялар бул мыйзамга каршы чыгууда? Бул суроонун жообу да жөнөкөй. Фемида өкүлдөрүн учурда иштеп жаткан соттор кеңешинин чала жумушу канааттандырат дешет юристтер. В отличие от других правоохранительных органов, этот орган самый закрытый. Башка укук коргоо органдарына салыштырмалуу соттор кеңеши жабык орган. Жада калса улуттук коопсуздук комитети коомго ачыгыраак мекеме. Мен 7 жылдан бери соттор кеңешине кайрылып келем. Бирок бир дагы жолу мени отурумдарына чакырышкан жок. Алардын жада калса имараты болгон эмес. Шаардык сотто жаш жигиттер отуруп, элдин арызын кабыл алышат. Ага мөөр да басышпайт. Берген жоопторду да формалдуу, бир барактан турат. Кайрылууларга маселенин актуалдуулугу кеткенден кийин жооп беришет. Мындан улам соттор кеңешинин такыр кереги жок деген да пикирлер бар. Бул орган жакшы иштегенде Кыргызстандагы соттук корпустун жарымынан көбүн жаңыласа болмок дешет юристтер. Анткени судьялардын тажрыйбасы талаптарга жооп бербейт. Сегодня судьями набрали людей, которые вообще не имеют представления. Соттук система эмне экенин билбеген жарандарды бүгүн судья кылып тандашкан. Башта адвокаттар, сот жардамчылары судья болуп дайындалышчу. Азыр мурдагы банк кызматкерлери, мугалимдер Фемида тармагында иштеп жатышат. Алардын арасында соттук отурумду пикир алмашуу деп айткандар да бар. Мунун өзү чоң мүчүлүштүк. Ошондой эле судьялар убагында ишке келбей, милдеттин кеңешчилерине же жардамчыларына тапшырышат. Алар процессуалдык чечимдерди кабыл алышып, ишти кийинкиге жылдырышат. Берилген арыздардын мазмунуна баа беришет. Дагы кылмыштын түрүнө кирет. Мындай тажрыйбасы судьяларды тандаган сотторду тандоо кеңешинин жумушу да шек жаратат. Ага кошумча жогорку соттун төрайымы берген маалыматка ылайык соттор кеңешинин былтыркы ишинин жыйынтыгы боюнча мөөнөтүнөн мурда иштен алынган судьялардын саны 10го да жеткен эмес. Мына укук коргоо органы жаман иштеп атат деп укук коргоо органын жоюбай албайбыз да. Укук коргоо органы болуш керек. Билим берүү тармагы жаман иштеп атат деп билим берүү тармагын жоюбай албайбыз да. Аларды кадрлык потенциалын оңдош керек. Ошонусу кандай сотторду тандоо кеңеши бул адилеттүү ар тараптуу коомдун ар өкүлдөрү келген бир механизми жакшы эле механизми демократияга жооп берет. Бирок анын ичиндеги адамдар тандалып келгендер электен өтүп келгендер кимдер алардын өзлөрүнүн адамдык сапаттары кандай мына ошого ал башка кеп. Бүгүнкү күндө биринчи инстанциядагы жумуш орундары жаңы судьялар менен толукталган. Бул боюнча жогорку соттун төрайымы комитеттик отурумдардын биринде билдирген болчу. Мындан улам жаш судьялар кабыл алынган чечимдердин көпчүлүгү жогорку инстанция тарабынан кайра кароого жөнөтүлөт экен. Ага мыйзам жол берет. Бирок бул туура эмес дешет юристтер. Дагы бир укук кирип кеткен дагы. Мисалы ошол эле соттордун чечимин бузуп кайтартыкка жиберүү деген. Мына ушунун эсебинен иштердин саны көбөйүп, сапаты жок болуп, элдин нааразычылыгы көбөйүп, кээ бир адамдар 5 жылдап, 10 жылдап соттошуп, ошол бойдон талашып, тартышууга чейин өзүнүн укугун коргой албай келатышат да. Буга эмне? Ошол мыйзамды өзгөртүш керек. Мыйзамды өзгөрткөнү менен мыйзамга жат чечим чыгарган судьялардын жоопкерчилигин кароого кылмыш кодексинин берин элери толук жол берет. Бул укуктарды эмнегедир башкы прокуратура колдонбой жатат дешет юристтер. Аны жогорку кеңештин депутаттары учурунда талап кылышы керек болчу. Жогорку кеңеш сураш керек ошол башкы прокуратурадан. Кандай көзөмөл кылып атасыңар? Эмне чара колдондуңар? Мынакей мисал алып туруп, статистиканы караш керек. Бир жылда канча иш кайта кайтарылып биринчи экинчи соттун чечимдери бузулуп кайта кайтарылып кайта карылып атыр канча иш бир жылдын ичинде канча иш кайталанып эки эседен ашып кетти мына ушундай калып туруп эмне себептен анын баарын ушул убакка чейин тескеп жолду ушул убакка чейин жолго салууга болбойт эле акыркы жылдары башка көзөмөлдөөчү орган бир дагы судьяны туура эмес чыгарган чечими үчүн кылмыш жоопкерчилигине тарткан жок бир эле кезде жогорку соттун 3 судьясы өз ыктыяры менен арыз жазып аны жогорку кеңеш эч кандай суроосу жок колдогону жалпыга маалым мыйзамга ылайык башкы прокуратура ал судьяларды суракка чакырып чыгарган чечимдерине талдоо жүргүзүшү керек болчу прежде всего что она выгодна эмнеге кылмыш кодексинин беренелери аткарылбай жатат анткени ага биринчи кезекте колу таза эмес жетекчилер кызыктар алар үчүн саясий же экономикалык чечимдерди кабыл алуу үчүн чөнтөк судьялардын болушу пайдалуу болбосо ар бир судья тажрыйбасында жок дегенде бир жолу адилетсиз чечим чыгарат демек соттордун толук көз карандысыздыгы тууралуу сөз кылуу азырынча эрте фемида тармагында адилеттүүлүккө жетиш үчүн судьяларды эл өзү шайлашы керек деген пикирлер дагы бар болбосо жаңы түзүлчү дисциплинарды комиссиянын мүчөлөрүндө чоң саясий эрк болушу керек рахат жаныбекова манбай киров эрлан кемелбеков нтс жумалык нтстин кабарчылары жуманын эң маанилүү окуялары тууралуу сиздерге кеңири айтып беришти келер ишембиде көрүшкөнчө аман болуңуздар жумалык берүүсүнөн кийин айбек бийбосуновдун сиреп автордук долбоорун көрүңүздөр